Ассалам алейкум, Машина Kg каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары! Ош шаарында Жапалак унаа базарындабыз. Ушул Toyota Avensis биринчи муундагы сатылууда. Маалымат бере кетебиз. 2002 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 1.6, коробка механика. Кайсы канал, ага? Машина Kg каналы. Так. Салонун көрсөтөйүн. Төрт айнектен электро көтөрүштө, айдоочуда авто функциясы менен кошо айнектердин жана эшиктердин блокировкаларынын баскычтары, корректировка фар 5 режимде, электро күзгүлөр, рулю кожа, мына заводской кожа, анан мульти баскычтары бар. Так, кондиционер бар. Бул жакта дворникти жылытуу зонасы да бар экен могу баскыч аркылуу. Отургучтары кездемедеби же кожабы? Жок, кездеме экен. Аркаңкы орундуктары, ортоңку жүргүнчүдө дагы подголовник каралган. Мынандай 3D поликтер. Мына багажный отсек жагы. Запаска бар. Мына моторный отсек жагы. Мотор кылынган, мотор таза. Мотору жасалган экен, а? Жакшы чыктыбы анда? Таза. Бишкекке барып келдим, эч доливка салипкасы жок, таптаза боюнча. Бишкекке барып келдим дейт. Доливка бир дагы куюлган жок деп атат. Жакшы эле тартты, а? Тартса жакшы. Гидравликанын бачогу, кондиционерлердин патрубкасы. Алды аркасы бүтүн, таптаза. Алды аркасы бүтүн дейт. Эми маалымат кагазын көрсөтөйүн. Мынакей, 2002, 1.6 механика. Баасын дагы жазып койгон, мына көрүп атасыздар, 430 000 сом. Алмашуу жолдору барбы? Алмашуу автомат. Автомат коробкадагы унааларга көбүнчөсү Фит унаалар болсо, э? Так, документтер жагынан кандай, жакшыбы? Доверенность бар. Доверенность бар, баардык алган адамга тез эле өткөрүп берем дейт. Анан өзү негизи акча эле керек окшойт, а тез арада сатыш керек экен мынакей. Анан Фитке болсо алмашуу жолу бар. Толук маалыматты могу көрүнүп турган номерге, 773 03 23 24 номерине чалсаңыздар, ээсинен сурап билип алсаңыздар болот. Жактырсаңыздар, сөзсүз түрдө алыңыздар демекчимин. Чириги жок дейт унаанын. Дагы башка унаа айтмакчы кайсы жакта болот? Ошто болот. Ош шаарынын өзүндө элеби? Жакшы. Дагы кошумчалай турган сөздөр барбы? Кошумча эми ошол баары жакшы. Мейли. Айдаш керек. Ооба. Айтылган жана көрсөтүлгөн номерге чалыңыздар. Анда биз дагы видеобузду жыйынтыктай беребиз. Жыйынтыктап жатып, сиздер дагы биздин канал аркылуу ушинтип унааңыздарды унаа базарында да жарыялап сатсаңыздар болот. Азыр бизди көрүп аткан көрүүчүлөрүбүз бар болсо, ушул видеону алгачкы саатта көрүп атсаңыздар, мен унаа базарындамын, Жапалак унаа базарында, Ош шаарындагы. Биздин кызматыбыздан ушундай пайдаланып, сиздер дагы жарыялап сатыңыздар. Биздин байланыш жана WhatsApp номерибиз 701 118 118. Видеобузга лайк басыңыздар. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.